Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri jana jazılıçıları. Hyundai Porter 1 satılığıda 2001 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkıştın kölömü 2.5. Sırtkı görünüşünden baştaylı. Kabinanın üstünde bagaj nege bar. Narashka bar. Дөңгөлөктөрү ошо се сезонкадан экен алты тең. Так, порттун ичин да көрсөтүп койлу. Салон нет әлі. Пробег 244853 километр көрсетіп отырады одометрінде. Есі айтады, жаңы привозной мотор басылған. Мостору мосты да привозной, сцепление, диска корзинасы, радиаторы барды привозной алмашылган дейт. Анда бардыгы эле жүрүшү жакшы болуп калды да анда. Май жесе кайтара акчасын алып келип берсе деле боло берет деп атат, эгер сатып алган адам болсо дейт. Мотор да май жебейт деп атат. Канча эми баасын айтып коюр эле. 580 миң сом, а? Ходовой жагынын алды жагынан иши бар экен да. Ошодон бир аз дагы түшүп беребиз дейт баасынан. Кайсы жакта болот эми? Ошто, Карман. Ошто, Карман, Карасуу району, Ошко жакыныраак эле айылда болот экен. Телефон номер канча? 770 14 08 89. WhatsApp бар, а? Ушул эле номер менен 51 коду менен экен. Мегаком. Ошодон дагы чалып бересиздер. Ошо өзүңүздөрдө дагы кошумча суроолор пайда болуп калса. Документтер налогу, техосмотрдан өткөн. Техосмотр, налог салыктарын бардыгын төлөгөнбүз дейт. Болду. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип тарттырганы убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып тартып беремин. Алыста болсоңуздар да үйдөн отуруп алып жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номерге унааны ушундай фотого, видеого тартып жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. WhatsApp номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.